Бизди кыялдарга жетелөөчү сөздөр. Адам баласынын алга умтулуп, ар күн сайын жаркын келечекке жетелөөчү кыялы болот эмеспи? Көп өтпөй ал кыялдар максатка айланат. Төмөндө ошол максаттарыңыздын ишке ашуусуна жардам берүүчү жана шыктандыруучу сөздөрдү сунуштайбыз. Жашоодо орундалбас кыялга кол созуп, тобокелге бара алган адам гана чоң жетишкендиктерге жетет. Сиз күрөштөн баш тарткан кезде максатыңыздын туура маңдайыңызда турганын байкабайсыз. Колуңуздан келе турган ишти узак убакыт бою ишке ашырбай күтүүнүн кандай кереги бар? Алгачкы кадамды эмнеге бүгүн жасоого болбосун? Сиздин ойлонгонуңуз милдеттүү түрдө жүзөгө ашат. Кыялдарыңыздын артынан ээрчисеңиз, аалам сизге жаңы эшигин ачат. 20 жыл өткөндөн кийин жасаган иштериңиз эмес, жүзөгө ашыра албай калган кыялдарыңыз үчүн өкүнөсүз. Ошондуктан ойгонуңуз, желдин багытын аныктап алып, кыялдарыңызга жетелеген канааттарыңызды жайыңыз, жаңы жаңылык ачыңыз. Сыналгылардын алдында жайлуу күндөрдү өткөргөнчө, кыялдарыңыздын артынан ээрчип, канатыңыздын күйгөнүнөн жерге кулап түшкөнүңүздөн миң эсе артык. Жер бетиндеги баардык зат бир кездерде жөн гана кыял болгон. Иш менен алектенип жүргөн адам киреше табат, ал эми багын сынап көргөн болгону тоскоолдукка ээ болот. Алыңызда жасаңыз, эч нерсе жасай албасаңыз да, алга кадам таштаңыз. Максаты бар адам ошол максатка жетүүгө мүмкүндүгү бар адамдан алда кайда жакшы. Чоң жана жаркын кыялдар кем дегенде 110%га орундалат.